Времена меняются. Власти хотят сохранить чистоту окружающей среды для потомков. Комиссияның отчетының алдында алтын гендин ишмердүүлүгү тууралуу ууланган кумтөр деп аталган тасма көрсөтүлдү. Анда 1992 жылы кыргыз өкмөтү менен биргелешип алтын иштетүүгө киришкен канадалык Камека, азыркы Центера компаниясы 2020 жылга чейин кумтөрдөн 410 тонна алтын өндүрүп 11 миллиард 500 миллион доллар пайда тапкан. Ал эми Кыргызстан өкмөтүнүн кирешеси 1,5 миллиард долларды гана түзгөн. Өлкөдө бийлик алмашкан сайын кумтөр боюнча бир канча комиссиялар түзүлүп, болчогон мыйзам бузуулар табылса дагы саясий жана мамлекеттик коррупциянын айынан олуттуу жыйынтык чыккан эмес. Тескерисинче, бийлик башындагылар кумтөрдүн кызыкчылыгын коргоп келгени мамлекеттик комиссиянын корутундусунда белгиленет. Жаратылыш, айлана, чөйрөнү коргоо мыйзамдарын 92 жылы, 2009 жылы кол коюлган келишимдердин шарттарын Центра дайыма одоно бузуп келген. 2012 жылы түзүлгөн ошол кездеги Жогорку Кеңештин депутаты Садыр Жапаров жетектеген депутаттык комиссия кумтөрдү текшерүү учурунда аныкталган ага чейин коомчулук көп ген иштетүүдөн чыккан калдыктар, кендин үстүн ачуудан чыккан породалар мөңгүлөрдүн үстүнө төгүлүп жатканын, мөңгүлөр булганып, талкаланып жатканын билген эмес эле. Давыдов лысый мөңгүлөрүнө 95 жылдан 2011 жылга чейин 1 миллиард тоннадан ашык калдык төгүлүптүр деген маалыматты ошол кездеги экономика министри Темир Саиев башында турган мамлекеттик комиссия туура деп жыйынтык чыгарган, бирок жаратылышка келтирген зыян үчүн жазанын санкцияларын көлөмүн өлчөөдө эки башка цифра чыккан. 1992 жылдан 2020 жылга чейин Кыргызстан чет жактан кредит грант болуп бардыгы 11 миллиард 426 миллион доллар алса, ошол эле мезгилде өлкөдөн чыгып кеткен кумтөрдөн түшкөн дүн кирешенин көлөмү 11 миллиард 338 миллион долларды түзгөн. Мындан сырткары жыйында мурдагы 4 президенттин тушунда сыртка чыгарылып кеткен алтындардын көлөмү айтылды. Акаевдин убагында 156 тонна алтын, Бакиевдин убагында 68,2 тонна алтын, Атамбаевдин убагында 132,6 тонна, Жээнбековдун убагында 52,9 тонна алтын сыртка ташылып кеткен. Бардык президенттердин убагында кумтөр боюнча ар кандай көптөгөн комиссиялар түзүлгөн, бирок алардын олуттуу майнап чыккан эмес, кардиналдуу, принципиалдуу чечимдер кабыл алган эмес. Кыскасын айтканда, Кыргызстандын 4 президенти тең кумтөр маселесин толук кандуу аягына чыгарып чечүүгө күчүн эркин топтой албай эле кете беришиптир. Кыргызстандын экономикасында кумтөрдүн мааниси, ролу зор. Бүгүнкү күндө кендеги калдык сактоочу жайдагы мамлекеттин менчигине алынып жаткан баасы 5 миллиард 300 миллион доллар, 106 тонна алтындан тышкары дагы 400 тоннага жакын алтын бар. Андыктан мамлекеттик комиссия кенди азырдагы өлкөнүн карамагына өткөрүп алууга чоң мүмкүнчүлүгү бар деген бүтүмгө келип, кыргыз өкмөтүнө кенге убактылуу тышкы башкаруу киргизүүнү сунуш кылды. Кыргыз Республикасынын консессия жана консессиялык ишканалар жөнүндөгү мыйзамынын 22 беренесинин негизинде мамлекеттик комиссия кыргыз өкмөтүнө консессиясынын күчүн токтотууну жана Кумтөр Голд компанияны жабык акционердик коомунда убактылуу тышкы башкарууну временное внешнее управление кирүүнү сунуштап жатат. Мамлекеттик комиссия 92 жылы, 2003-2009 жылы жана 2017 жылдары кумтөр боюнча түзүлгөн келишимде Кыргыз Республикасынын кызыкчылыктарына жооп бербейт, мамлекеттик суверенитетти бузууга багытталган Кыргыз Республикасынын официалдуу өкүлдөрү коррупциялык мотивтер менен кабыл алган деп эсептейт. Сөзүнүн соңунда Акылбек Жапаров укук коргоо органдарынан кумтөрдүн ишмердүүлүгүн иликтөө боюнча мамлекеттик комиссиянын ишине жыйынтыгында келтирилген фактыларды көзөмөлгө алып, күнөөлүү кызмат адамдарынын жоопкерчилигин кароого чакырды. Ошондой эле айрым бир маанилүү фактылардын чындыгын тактоо үчүн комиссиянын ишин күзгө чейин узартып берүүнү өтүндү. Жыйында мамлекеттик комиссияга мүчө болгон айрым депутаттар кыргыз тараптын азыркы көрүп жаткан аракеттерине майнап чыкпай турганын айтып, алтын кенди улутташтыруу сунушун берди. Анан биз бүгүн чыккынчылардын баардыгын фамилиясын жазып алып туруп, анан башкы прокуратурага берип атабыз. А бирок баш мыйзамда кумтөр боюнча мурунку берени алынып калбадыбы? Мурунку баш мыйзамда бар эле да кумтөр боюнча козголгон кылмыштарына мөөнөтү эскирди деген берене колдонулбайт деп. Азыр кимди жоопко тарта аласың? Нанаев өтүп кетти, Танаев өтүп кетти, Канчо Кудерманов өтүп кетти, Насир Дисаров жок. Кимди жоопко тартабыз?
Анан бул ашуудан берген отчет болот па байтылдан кандай эле. Эгерде биз комиссиянын дагы ноябрга чейин узартып аткан болсок, анда биз сүйлөшүүгө мүмкүнчүлүк баратпайбызбы? Биз кунтарды, кунтар Камека легендарлуу парламенттин башын жуткан. Канча деген өкмөттүн башын жуткан. А бизге окшогон чимкирик парламентти чиркейди жуткан бакадайлык кылып жутуп коёт. Эгер биз жутабыз десек, эгер биз кунтарды утабыз десек, анда улутташтырууга барышыбыз керек болчу. Бүгүнкү күндө Кумтөр ишканасына карата 4 кылмыш иши козголуп, териштирилип жатканын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев билдирди. Анын бирөө компаниянын жетекчилигине, калганы мамлекеттик кызматтарда иштеген жооптуу кызматкерлерге карата ачылган. Аталган 4 кылмыш ишине бир канча мурдагы премьер-министрлердин депутаттардын тиешеси бар. Жада калса, биздеги айрым депутаттар ошол убакта Кумтөрдүн кандайдыр бир суммада каражат алып турушкан. Ошондуктан мен сиздерден бардык иштерди сурабай турууну суранам. Эгер сиздер бүгүн токтом кабыл алып берсеңиздер, эртеңден баштап буга тиешеси бар бардык кызматкерлерди, адамдарды жоопко тартууну баштайбыз. Эске салсак, Жогорку Кеңеш 2021 жылдын 17 февралында Кумтөр алтын кенинин ишмердүүлүгүн текшерүү боюнча убактылуу депутаттык комиссия түзгөн. Андан кийин ал мамлекеттик комиссия болуп кайра түзүлгөн. Жыйынтыгында бүгүн Жогорку Кеңеш кабыл алган токтомго ылайык, мамлекеттик комиссиянын иштөө мөөнөтү дагы 3 айга узартылып, алтын кенинде түзүлгөн жагымсыз кырдаал эске алынуу менен министрлер кабинетине Кумтөр Голд компаниясына убактылуу тышкы башкарууну киргизүү жана тышкы башкаруучуну дайындоо сунушу берилди. Каныкей Бозгунова, Урмат Мамбеталиев, 5-канал.